Садыр Жапаров министрлер кабинетинин түзүмүнө өзгөртүүлөрдү киргизди. Лейлекте жашы жетелектерге нике кыюуга шектелип, мечит имамы кармалды. Камчыбек Ташиев күрөө каналардын ишмердүүлүгүнө өзгөчө көңүл буруну тапшырды. Президент Садыр Жапаров Прагада болгон трагедияга байланыштуу Чех Республикасынын президенти Петр Павелге көңүл айтуу телеграммасын жөнөттү. Бул тууралуу президенттин басмасөз кызматынан кабарлашты. Прага шаарындагы Карлов университетинде оок атуунун кесепетинен адамдар каза болуп, жаракат алгандыгы тууралуу суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Каза болгондордун үй бүлөлөрүнө жана Чех элине көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөм. Жарадар болгондордун тезирээк сакайып кетишин тилейм деп айтылат телеграммада. Ал арада Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев Кыргызстандын жетекчиси Садыр Жапаровду эки өлкөнүн ортосундагы союздаштык келишимине 20 жылдыгы менен куттуктады. Бул тууралуу коңшу өлкөнүн президентинин маалымат бөлүмү билдирүү таратты. 2003 жылы түзүлгөн келишим казак-кыргыз мамилесин өнүктүрүүдөгү жаңы этаптын башталышы болуп, ар тараптуу байланыштарыбызды илгерилетүү үчүн укуктук негиздерди бекемдеп берди. Буга ар деңгээлдеги саясий диалог, соода-экономикалык, маданий-гуманитардык алкактагы кызматташтык далил. Мындан тышкары эки мамлекеттин эл аралык аренадагы тыгыз кооперациясын белгилөөгө болот деп айтылат телеграммада. Токаев биргеликте иш алып баруу стратегиялык өнөктөштүк менен союздаштыкты бекемдеп, Кыргызстан менен Казакстан элдеринин жаркын келечегине багытталган аракеттерди ишке ашырат деген ишенимин билдирген. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин түзүмүнө өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул тууралуу президенттин басмасөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, административдик реформаны андан ары улантуу, айыл чарба, өзгөчө кырдаалдар чөйрөсүндөгү мамлекеттик органдардын түзүмүн оптималдаштыруу, ошондой эле жер ресурстарын башкаруу, кадастр, геодезия жана картография жаатында натыйжалуу мамлекеттик саясатты жүргүзүү максатында Кыргыз Республикасынын конституциясынын 66-71 беренелери жетекчиликке алынып өзгөртүлдү. Бул өзгөрүүлөр тууралуу кенен маалыматты президенттин расмий сайтынан ала аласыздар. Ошол эле маалда Аскарбек Жаныбеков айыл чарба министри кызматынан бошотулду. Бул тууралуу президенттин басмасөз кызматы маалымат таратты. Президент Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык, конституциянын 70-чи беренесинин 1-чи бөлүгүнүн 4-чү пунктуна ылайык, башка ишке өткөндүгүнө байланыштуу Кыргыз Республикасынын айыл чарба министри Аскарбек Жаныбеков ээлеген кызмат ордунан бошотулду деп айтылат билдирүүдө. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев 2023 жылдын акыркы чоң тапшырмаларынын бири катары күрөө каналардын ишмердүүлүгүнө өзгөчө көңүл буруну талап кылды. Бул тууралуу ал УКМКнын Москва райондук бөлүмүнүн жаңы имаратынын ачылыш аземинде билдирди. Анын айтымында насыяга акча берүүчү күрөө каналардын кызматын карапайым адамдар пайдаланып, алардын жогорку пайыздык үстөк кошууларын төлөй албай, жабыркап турак жайынан мал мүлкүнөн ажырап жатышат. Андыктан улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Улуттук банкты өлкөдөгү күрөө каналардын ишмердүүлүгүн лицензия боюнча текшерүүгө алууга чакырып, ар бир күрөө кана үстөк пайызын 30% ашырбоосу керектигин белгиледи. Талапка баш ийбеген күрөө кана ээлерине мыйзам чегинде чара көрүлөрү эскертилди деп айтылат маалыматта. Ал арада сойкулукка каршы күрөшүү иштеринин алкагында Бишкектин 1-май райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысы менен 1-май районунун акими кызматынан бошотулду. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев билдирди. Анын айтымында милиция менен мэриянын 10 кызматкерине жана УКМКнын айрым кызматкерлерине катуу чаралар көрүлдү. Буга чейин атайын кызматтын башчысы 1 декабрга чейин республика боюнча интимдик кызмат көрсөткөн ар кандай оюн зоок жайларын, мончо комплекстерин жана сойкуканаларды жабууга тапшырма берген. УКМК аталган мекемелерден мындан аркы иши тууралуу маалымат келип түшсө, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жана укук коргоо органдарынын жетекчилери ээлеген кызматтарынан алынары айтылган. Бишкекте күзөт кызматкерлери тарабынан көп кабаттуу үйлөрдүн биринен бөтөлкөлөшүн бычактаган кыз кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, 21 декабрда саат 23:45 чамасында 102 кызматына 30 жаштагы жаран бычактан жаракат алгандыгы тууралуу билдирүү түшкөн. Факт боюнча материалдар Свердлов райондук Ички иштер бөлүмүнө катталып, күзөт кызматкерлери дареке келишкенде бычак жеген адам тез жардам унаасы менен ооруканага жөнөтүлгөндүгү такталган. Кийин кылмышка шектүү катары 1999 жылы туулган аял киши экени жана окуя спирт ичимдигин ичүүдөн улам ортодо пикир келишпестиктен чыккан аныкталган. Учурда кылмыш иши козголуп, бул боюнча тергөө иштери уланууда.
Баткен облысына караштуу Рейлек районунда жашы жетелектерге нике кыюуга шектелип, мечит имамы кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматынан кабарлашты. Шектүү катары кармалган 63 жаштагы имам октябрда жашы жетелектерге нике кыйгандыгы аныкталган. Аталган факт райондук милиция тарабынан каттоого алынып, сотко чейин өндүрүш иши башталган. Облустук милициядан Рейлек районунун аймагында жыл ичинде башка молдолор тарабынан да жашы 18 толо элек өспүрүмдөргө нике кыйган 2 факт аныкталгандыгын кошумчалашты. Учурда тергөө иштери уланууда. Бүгүнкү күндө Газа секторуна жардам берүүгө ачылган атайын эсепке 303 465 39 тыйын жана 1000 рубль түштү. Бул тууралуу финансы министрлиги кабарлайт. Маалыматка ылайык, аталган каражат Айыл банк аркылуу топтолууда. Эсептин номери 13501580000557 КРФМ. Жардам сом АКШ доллары, евро жана рубль менен алынууда. Төлөм коду 14411100. Учурдагы жардам эсеп ачуунун максаты ыктыярдуу жана юридикалык жактардан Газа секторунун калкына жардам берүү болуп саналат деп айтылат маалыматта. Кыргызстанда жумуш издеген мугалимдер үчүн улуттук мугалим вакант порталы ачылат. Бул тууралуу билим берүү жана илим министри Догдургүл Кендирбаева 1-чи радионун 25-чи декабрындагы эфиринде билдирди. Министр өз сөзүндө мыкты мугалимдерди тандоо мезгили келип жеткендигин баса белгиледи. Мугалимдерди тандоо системасында өзгөрүүлөр башталат. Мисалы, жумуш издеген агартуучулар үчүн портал ачылат. Кайсы жерде мугалимдин орду бошосо электрондук порталга киргизилет. Жумуш издеген мугалим порталдан маалымат таап алат. Ошондой эле директорлар корпусунун да резервдик порталы түзүлөт. Себеби биз мектепти башкаруучу жаңы муундагы менеджерлерди жана заман талабына шайкеш келгендерди тарбиялашыбыз керек, деди билим берүү министри. Жетөгөз Токой чарбасынын кызматкерлери күчөтүлгөн тартипке өтүштү. Токойчулардын маалыматында жаңы жыл алдында Токой байлыктарына кол салуу күчөйт. 90388 гектар жерди ээлейт. Анын ичинен Токой баскан аянт 36000 гектар жер. Бүгүнкү күндө Айыл чарба министрлигине караштуу Токой кызматынын буйругунун негизинде жаш палаталарды ине жалбырактуу токойлорду кыюуну болтурбоо, бөгөт коюу максатында тынымсыз рейдтик иш чаралар жүрүп атат. Кадыр Жумаевич атындагы жетөгүз токой чарбасы 5 токойчулукка бөлүнөт. 34 токой сакчы ар бир кыдырмаларда ушу мыйзамсыз кыюуларды болтурбоо, токойду коргоо, сактоо максатында иш алып барып келет бүгүнкү күндө. Токойчулардын билдирүүсүндө токой байлыктарын көзөмөлгө алып, сактап калуу, зыян келтирбөө үчүн кызматкерлер экиге бөлүнүп иш алып барууда. Токой баскан аянттын көлөмү чоң болгондуктан мында дагы жетишпей калып жатышат. Бирок зыянга учурган учурлар катталы элек. Мындан сырткары токойчулар өз каражаты менен быйыл 2 көпүрөнү толук оңдоп чөйдөн өткөрүштү. Аны токойчулар жана жергиликтүү малчылар колдонуп келишүүдө. Биз жана салган көпүрөлөрүбүз өзүбүздүн өрт коопсуздукка алдын алуу жана мал баккан адамдардын шартын жолун оңдоп берип, ошо 2 көпүрөнү өзүбүздүн жетекчилер тарабынан демилге кылышып, анан токойчулардын колу менен күчү менен ошо 2 көпүрө салдык. Быйылкы жылы жетөгүз токой чарбасы жылда пландалган аянттарды жаш көчөттөр менен отургуздан сырткары дагы 2.5 гектар аянтка кошумча жаш көчөттөрдү отургузду. Мурда бул 2.5 гектар аянт жер жеке менчик колго өтүп кеткен. Ушул жаратылышыбызды көздүн карагиндей сактасак жакшы болот элем. Бул жеке эле токойчулардын милдети эмеспи? Ар бир жаранын ушул жарандык милдети болуш керек деп биз эсептейбиз. Эми өзүңүздөр көрүп ушу генедей уруктан токой кылып анан токой баскан аянтты көбөйтүп атабыз. Белгилей кетсек, токойчулардын эмгеги көп учурда көрүнбөй, көп убакытты талап кылат. Бирок токойчулардын иши ондогон жылдардан кийин гана байкалат. Мындан ар бир жаран түшүнүү менен мамиле жасап, ага аяр мамиле жасаганды билсек. Учурдан пайдаланып жергиликтүү тургундарга кайрылуу боло кетели. Жаңы жылы келип атпайбы, балтаны көтөрүп алып балатыны кыйбай өзүңүздөр ушу көчөт өстүрүп бактык белсеңер дагы ушул токойчуларга кылган ушу эмеңер, жардамыңар, пайдаңар ушу мыйзамсыз иштерге барбай балаты кыйбасаңыздар. Эдил Мебек, 7-канал, Ысык Көл облусу.
Толсатылган Аф атындагы Улуттук филармонияда миңге жакын денсаулугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жана социалдык колдоого муктаж балдар үчүн атайын жаңы жылдык кече уюштурулду. Анда 5 жаштан 16 жашка чейинки 250 бала атайын даярдалган спектакльдерди ойношуп, келген өспүрүмдөргө майрамдык маанай тартуулашты. Балдардын ушундай бакуват жашоого дагы бир кадам силтеген аракеттердин бири болуп атат. Албетте, мына азырдын Айзат айткандай менин досум деп себептегенде биз дагы мэрия тарабынан көптөгөн иш-аракеттерди алып барып, көптөгөн аракеттерди көрүп, силерге жаңы жылда жакшы маанай тартуулаганга аракеттерибизди көрүп атабыз. Силерге каларым жаңы жылда жаңы ийгиликтерди, ата-энеңерди уккула, сабактарыңарды жакшылап окугула, билимдүү болгула. Вместе с унью и злой пропущу тебя, крутишка, но сперва со мной в картишки переброситься прошу. Проиграю, ухожу, могу. Бүгүнкү филармонияда өтүп аткан кайрымдуулук спектакль болуп атат жаңы жылга карата. Ошол жерде бүгүнкү спектакльде коюп аткан Табирик музыкалык театрында менин эки кызым бар. Ошо эки кызым ушул жерде бийлейт. Ошо ата-эне катары ушул жерде биз баягы педагогдорго жардам берип жанында жүрөбүз. Ошон үчүн бүгүн ушу кыздарыбыз бийлеп атты эле балдарга концерт коюп атабыз, мындай айтканда жаңы жылдык. Бүгүнкү майрамга биз 40 бала алып келдик. Атайын кулагы укпаган мектептен келдик, интернат. Мероприятие аябай жакшы өтүп атат, балдарга жагып атат. Биз жылда келебиз ушул мероприятияга. Организация жакшы, спектакль аябай жакшы өтүп атат, балдарга кызыктуу. Биздин мектепте атайын ушу жакшы окуган балдарды тандап алып келдик, 40 балдар. Балдарга кече аябай жакшы, бизге да жагып атат, балдарга да жагып атат. Иш-чаранын максаты жылына жаңы жыл алды балдарга майрамдык шаң тартуулап, алар үчүн даярдалган программалар аркылуу жаш жеткинчектерди адилеттүүлүккө, меймандос болууга, бардык элге сый мамиле жасоого үндөө болуп саналат. Буюрса балам аябай жакты. Ушу уюштурган эмелерге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Бизде болгон өзгөчө балдары бар, ата-энелердин баарына ыраазычылык. Экиши менен экинчи жолу келип атабыз, буюрса. Чоң рахмат, иштериңерге ийгилик. Келе жаткан жаңы жылыңар менен куттуктайм. Чын эле соолук, узун өмүр, дүйнөбүздө тынчтык болсун. Ушундай ооруган балдар азайсын, ооруган балдардын келечеги, жашоосу мындан да жеңилдей берсин. Майрам жагып атабыз ага. Жала жыл. Жаңы жылыңар менен. Кайра кайрайткучу. Жаңы жылыңар менен. Жала жыл. Рахмат, жагып атат да. Акатта жагып атат. Супер да. Супер. Апама кубанычка тогон бакыт бер. Жанын чичинанын абандын жетимикке апаямын. Аталган иш-чара балдарды коргоо коомдук бирикмеси аркылуу жылына уюштурулуп келет. Майрамдын соңунда келген ар бир балага белектери таркатылды. Жанран Арматова, Үсөн Камчыбек уулу, 7-чи канал, Бишкек шаары. Бул мыкты аталган жаш спортчулар Ош облусунун аймактарынан келишкен. Катышуучулардын баары спорттун 15 түрү боюнча шыктуу, таланттуу оюндун чебер катары бааланышкан. Бүгүн мунаментип президенттин өкүлчүлүгүнүн сыйлыгына татуу отурушат. Дене тарбия спорт тармагын даңазалап, оңчулукта дене сак жашоо образын калыптандырууга салым кошуп жаткан
спортшыларга стимул жаратууну негиздейт. Спортшылардын арасында көкбөрү боюнча мыкты чабуулчу наамын алган Манас Ниязов да бар. Ал Кыргызстандын ат оюндарын дүйнөгө таанылтып, көкбөрүнүн сыймыгына жетишкен. Каармандын айтымында колдоого алып туруу спортшуларга шык берерин билдирет. Ушинтип колдоп коштоп, бизге көңүл буруп койгонуна абдан чоң рахмат. Сүйүнүп калат экенбиз. Спортшуларга ийгилик, мындан дагы көп-көп ийгиликтерге жете берсин. Кыргызстаныбыз тынч болсун. Күткөм ушундай берет экен депчи. Бул алуу дагы оңой болбоду. Азыр аябай кубантырам, толкундантырам чындап. Ал эми эгиз кыздар Айбике менен Аруке президенттик турнирлерге чейин ат салышып жеңиш менен кайтышканына кубанат. Өзүрү эми кайтып губернатордун жаш спортчу наамына ээрешип отурушат. Спортчулардын айтымдарында машыгуу уланып, келечекте чоң максаттар алдыда деп шыктанышат. Демек эгизбиз, ооба. Мунун аты Аруке, менин атым Айбике, номер 6-чы механика мектепте окуйбуз. Азыркы учурда Высший клуб Ошмуда ойнойбуз. Кыргыз волейбол түрү боюнча машыгабыз. Машыкканыбызга 4 жыл болду. Кудай буйруса, биздин машыкканыбызга 4 жыл болду. Буну ийгиликке бизди бардыгына жеткизген биздин кары болсо дагы, жашы улгайып калса дагы Тыныбек деген агайыбыз. Колубуздун учуна чейин ушундай алсаң ушундай болот, ушундай ийгиликтерге жетесиңер. Силердин колуңарда чоң ийгиликтер турат деп алдыга карай келечегибизди улантты. Ош облусунун аймагында мектептерге атайын турнирлер байма-бай уюштурулуп турат. Жаш спортчулардан губернатордун колу үзүлбөйт. Дайым шыктандырып колдоп турарын Ош облустук дене тарбия жана спорт башкармалыгынан билдиришет. Биздин башкармалыкка караштуу спорт мектептердеги көрсөткүчтөр бир топ өстү. Буга Кыргыз Республикасы Ош облусундагы ыйгарымдуу өкүлү Элчибек Нуржадыевдин дагы салымы чоң. Себеби ар кандай жыл ичиндеги мелдештерге демөөрчүлүк кылып, спортчуларды колдоп, финансылык жардам көрсөтүп, спортсмендерге мындай өзгөчө дух алдыга сүрөп, ушундай бир иш-чараларга дагы бизде ар дайым жардам берип келет. Бүгүнкү сыйлоо аземине аймактардан 60-тан ашуун жаш спортчулар чогулушкан, андан сырткары ардагерлер, машыктыруучулар да бар. Иш-чара концерттик программа менен коштолду. Эртөштүк Нурбек уулу, 7-канал, Ош облусу.